Акыркы убакта элдин арасында Жогорку Кеңештин депутаттары Жогорку Кеңештин кыла турган иши жокпу? Көрүнгөн маселени көтөрүп атат, ар кайсы ишке мурдуларын согуп атат. Бул эмне деген Жогорку Кеңеш? Иштесе иштесин, иштебесе кетсин деген маселелер көп көтөрүлүп атат. Урматтуу калайык, мына бул жердеги жыйын бул өзү талашып тартышуунун элдин арасында көйгөйлөрдүн башка нерселерди алып келип силердин атыңардан сүйлөй турган жыйын. Ушул жерден бардык нерсени талашып тартышып, ушул жерден сүйлөп, ушул жерден чечип, анан силердин алдыңарга алып чыгышыбыз керек. Антпесе андан биздин эмне керегибиз бар? Көп нерселерди Жогорку Кеңештин ичи дискуссия кылып, бышырып туруп анан силердин алдыңыздарга алып келиш керек. Желек маселесинде ар кандай пикирдеги ойлор желек өзгөрсө анын сакралдуулугу, ыйыктыгы, өлкөнүн эгемендүүлүгүнө башка нерселерге доо кетет дейт. Кандай эки кош стандарттуулук? Өлкө символдоруна эгер желек, герб, гимн кире турган болсо, анда биз гимндин экинчи куплетин деле өзгөртпөдүк беле? Бейкуттукту өз дилин берүүгө деген сөздөр бар, экинчи куплетти алып эсе албадык беле? Анда эмне сакралдуулук жоголбойт? Анда эмне эгемендүүлүккө доо кетип ыйыктыктар жоголбойт да? Ушул убакта желекти оңдоп түзөө иштеринде бардык нерсе өзгөрүп кетиши керек. Биз желекти түп тамырынан бери өзгөртүүгө каршыбыз. Ал элдик референдум менен болуш керек. Бирок азыр желек ал жөн эле оңдоп түзөө деп атат да. Муну да мына жыйын чечесиңер. Кабыл алабызбы, албайбызбы? Бирок ушул иштердин аркасынан саясатташтырып, анан өлкөгө, анын өлкөнүн башчыларына, Жогорку Кеңешке, анын кээ бир депутаттарына ар кандай пикирлер айтылып атат. Эми анын депутат өзүнүн мыйзам чегинде берген укугу да. Ал мыйзамды алып чыгуу депутатка көргөзүлгөн ыйгарым укуктун чегинде болот. Ал депутатты колдойбузбу, колдобойбузбу? Ал мыйзамды алып чыгабы, алып чыкпайбы? Анын баары мыйзамдарда жазылган. Ал мыйзамдардын негизинде ушуга чейин алып келет. Аны колдойбузбу, колдобойбузбу? Мына палатанын иши. Кийинки маселе салык маселеси боюнча. Мына дордойдон көптөгөн ишкерлер келип атат. Өкмөт 1 триллион сомдон ашык ички дүйнө продукциясынын обороту жетти деп атат. Кубанычтуу, сүйүнүчтүү тупту туура жетти, сүйүнүп атабыз. Жаңынабак түрлөрү кирдиби? Кирген жок. Өкмөт ушундукка чейинки өзүнүн унутуп калган функцияларын ишке ашырып, кээ бир нерселерде өзүнүн иштерин такаткара баштады. Ошондон алып чогултууда, кылмыштуулук менен күрөшүүдө, коррупция менен болгон күрөшүүдө биз муну биз тапшырма берип атабыз. Жогорку Кеңеш, коопсуздук органдарына, мамлекеттик бийликке